Баарыңарга салам. Азыр мен сиздерге жаңы жылдык майрамдар учурунда болгон окуя жөнүндө айтып берем. Бирөөнүн жомоктогудай эс алуусу боюнча. Көптөгөн адамдар дал ушул окуя биздин журналисттердин жапырт камалышына себеп болгонун айтып жатышат. Бирөөнүн эс алуусу менен биздин журналисттердин камакка алынышынын эмне байланышы бар? Аны аягына чейин көрсөңөр, түшүнөсүңөр. Анда кеттик. 31 декабрь. Кыргызстандыктар майрамга даярданып жатышкан. Ошол эле маалда Манас аэропортунда чоң люкс аэробус 320 учагы турган. Бишкек үчүн бул чоң жаңылык. Мындай кымбат баада учуу кадимки көрүнүш эмес. Мындай люкс самолетторду долларлык миллиардерлер колдонушат. Расмий түрдө бизде мындай адамдар жок. Анан мен социалдык тармактарга ушул боюнча пост жаздым. 1 январда саат 11-де учак Миланга учуп кетти. Кызык, жаңы жылдык майрамда Миланга ким учуп кетти экен деген суроого жооп издей баштадым. Менин окурмандарым да ушул эле суроону берип жатышты. Биринчилерден болуп Камчыбек Ташиев бул суроого Кыргызстандамын деген белги берди. 2 январда элдин баары расмий эс алууга чыкканда Ташиев үчүн Жалгатта бир нече иш-чаралар уюштурулганы маалым болду. Мына мен азыр 2 январда Судак районунда Роудысында турамын. Мен өзүм чет өлкөгө чыгып эч качан дем алган эмесмин. Чет өлкөгө чыгып дем алган жан эмесмин. Ладно, рассос, а вы трое со мной. Эртеси Акылбек Жапаровдун Миланда эмес, Кыргызстанда экенин көрсөтүш үчүн кайдан жайдан эле иш-чаралар уюштурула калды. Эс алуу күндөрүнө карабастан ИИМдин кызматкерлери Акылбек Жапаровдун Бишкекте экенин далилдеш үчүн тизилип беришти. Садыр Жапаровдун басма сөз кызматы да сөз жүзүндө гана президенттин Бишкекте экенин билдирди. Ошол эле учурда мамлекет башчы, министрлер кабинетинин төрагасы жана анын орун басарлары ошондой эле тиешелүү мамлекеттик органдардын жетекчилери менен дайыма байланышта. Зарыл болгон учурда президент аларды резиденцияга чакыра алат, деп билдирди басма сөз катчы. Уликалар калбасын. Ал эми Садыр Жапаров бул күндөрү элдин астына чыккан жок. Господи, человек растворился. 7 январда аэробус кайра Бишкекке учуп баратканын көрдүк. Мен дароо эле Facebook аркылуу муну билдирдим. Дароо эле кызыктуу окуялар башталды. Учак 2 жолу багытын өзгөрттү. Социалдык тармактардын колдонуучулары пилотко кандай кыйын болгонун талкуулап башташты. Бирок айланып тегеренип отуруп, президенттин үй бүлөсү акыры Бишкекке келип конушту. Таң калыштуусу кортеждер болгон жок. Окуяга күбө болгондор аэропорттон эконом класстагы 3 джип кеткенин айтышты. Ал эми резиденциянын жанындагы чоң арык тарапта бир нече патрулдук унаалар турганын күбөлөр билдиришкен. Аэробус келгенден 2 күндөн кийин гана 9 январь күнү Садыр Жапаров эл алдына пайда болуп калды. Президент Садыр Жапаров принял министра иностранных дел Турецкой республики Хакана Фидана. Садыр Жапаровдун үй бүлөсү жаңы жылдык майрамда Миланда эс алганын бир эле эмес, бир нече булактар ырасташты. Алар мага эс алуучулар Садыр Жапаровдун үй бүлөсү, бир туугандары жана алардын бала чакасы экенин тастыкташты. Ал тургай Миланда кайсы мейманканада турганы да белгилүү болду. Бул Италиядагы, балким дүйнөдөгү эң кымбат жана люкс мейманканалардын бири Principal de Savoia болчу. Again here in the presidential suite, the Principe di Savoia in Milan.
Айрым маалыматтарга караганда президенттин үй бүлөсү Миланга жакын жайгашкан Швейцариянын эң кымбат лыжа базаларынын бири Сент-Мористе дагы бир нече күн эс алышкан. Аталган эс алуу жайда бир бөлмөнүн баасы күнүнө $1000 жогору. Эсиңиздерге сала кетсем, мунун баарын мен Facebook баракчамда көрсөткөм. Президенттин ошол күндөрү кайда жүргөнү тууралуу расмий түрдө далилдүү комментарий берилген жок. Ал эми Бишкектен Миланга кимдер VIP учак менен учуп кеткени тууралуу комментарий жок. Бул жөнүндө бийлик оозуна талкан салып алгансып унчукпай жүрүштү. Алдын ала эсептөөлөр боюнча бул алтын туткалар менен жасалгаланган, ичинде рестораны, уктоочу бөлмөсү, эс алуу бөлмөсү бар Тхансарайдай бортту ижарага алуу 28 миллион сомду түзөт. Страна приобрела новое воздушное судно Airbus A320. Март айында болсо бизге президент бул учак менен Миланга барып келгени тууралуу кошумча далил болду. Кызыгы, ушул эле самолетту жакында эле Кыргызстанга жаңы алынган президенттик учак катары элге ачыкташты. Учак боюнча эмнени таптык? Өкмөт айткандай жаңы сатып алынган учак жапжаңы эмес. Ал 2002 жылы чыгарылган. 2006 жылга чейин бул учак АКШда колдонулган. Ал эми бузулуулардан жана кырсыктардан кийин Португалияга сатылган. Португалиялык фирма болсо аны президенттерге ылайыктап кайрадан жасап чыкты. Ал эми анын кардарлары ар түрдүү өлкөлөрдүн башчылары болгон. Анын арасында Англиялык королдук үй бүлө бар. Британиялык таблоидтер бир рейсти 250 миң фунт стерлингге же сом менен эсептегенде 28 миллион сомго баалашкан. 15 жыл мурда чыгарылган жүргүнчүлөргө арналган жөнөкөй аэробус учагынын баасы болжол менен $15 миллион түзөт. Ал эми жаңы алынган президенттик борт 22 жыл мурун чыгарылган. Жөнөкөй учактан президенттик кылып жасап чыгыш дагы $15 миллион бааланат. Башкача айтканда, анын максималдуу баасы $30 миллион түзөт. Бийликтегилер кокусунан журналисттер коррупцияны таап алышпасын деп, бюджеттен коротулган чыгымдарды кылдаттык менен жашырышат. Акылбек Жапаров болсо президенттик самолетко $100 миллион топтолуп калганын айтып алды. Бул жогорудагы президенттик борттун баасынан 3 эсе көп. Аны башкы прокуратура текшериш керек эле. Бирок башкы прокуратура аны текшербей эле, тескерисинче коррупциянын бетин ачкан журналисттерди камаганы далил болду. Президент Миландан Бишкекке конгондон кийин бир жумадан соң биздин 11 журналист камакка алынды. В Кыргызстане массово задерживают журналистов. Утром 16 января в домах и офисах независимых журналистов прошли обыски. Силовики забрали 10 человек из разных изданий на допрос. Көптөгөн көрүүчүлөрүбүздүн айтымында биздин журналисттердин камакка алынышына Темиров лайв каналдарыбызга расмий чыкпаган менин ушул жеке иликтөөм себеп болгон. Садыр Жапаров эс алуу учурундагы элге шылдың болуп калганы себеп деп айтышат. Учактын багытын өзгөртүүгө мажбур болушу, кылмышкерлердей болуп жашырынып аэропорттон резиденцияга жеткирилиши, журналисттердин айынан өзүнүн байман алуу, жыргал жашоосун жашырууга мажбур болгонуна ызаланып калгандай. Ошентип журналисттер камакка алынгандан туура бир ай өткөндөн кийин Садыр Жапаров $20 миллион байлыгы бар экенин жарыялайт. Эми жок дегенде Лора Пиано жана Лабутен кымбат баалуу брендтеринен алган кийимдерин жашыруунун кереги жок болуп калат. Стоимость имущества Садыра Джапарова составляет около $20 миллионов. Об этом заявил он сам на своей Facebook-странице, рассказывая, какой замечательный, инициированный им и принятый парламентом закон о легализации доходов. Неофициально этот закон всякие бузуку называют еще законом о легализации незаконно добытых активов. Бирок Садыр Жапаровдун үй бүлөсүнүн жашоосу кандай өзгөргөнүн анын инисинин кызы Лазат Нуркажоеванын постторунан көрүүгө болот. Лазаттын атасы Давлет Жапаров президенттин бир тууган иниси.
2020 бери давлеттин бүт үй бүлөсү кымбат баалуу унааларга ээ болушкан. Иликтөөнүн жүрүшүндө мен бир үй бүлөгө жалпы баасы 50 миллион сомдун тегерегин түзгөн 9дан ашык унааны аныктадым. Алардын баары Садыр Жапаров бийликке келгенден кийин сатылып алынган. Лазат Нуркожоеванын стористеринен Айгүл Жапарованын туулган күнүнө кандай белектерди беришкенин көрө алдык. Мисалы, бул кымбат баалуу бренд Cartier'нин кутусу. Ал эми президенттин карындашынын тагынып турган кымбат баалуу сөйкөсү социалдык тармактарда курч талкууга жем таштады. Лазаттын стористеринен анын жаңы жылдык майрамда Миланда болгонун да билдик. Ошол жума бою ал өзүнүн социалдык тармактарына сүрөттөрдү жарыялабай калган. Бирок учак Миландан учаардын алдында Нуркожоева окурмандарына мекенине кайтып жатканын билдирген. Чемодан учууга даяр, бардык белектер салынды деп жазган президенттин карындашы. Эгер биздин журналисттер Садыр Жапаровдун буйругу менен камалган болсо, анда бул мамлекетибиз үчүн абдан коркунучтуу. Бул мамлекет башчысы жеке өч алуусун өлкөнүн кызыкчылыгынан жогору койгон адам дегенди түшүндүрөт. Демек, алар өздөрүнүн жыргал жашоосун элден коргоо үчүн бүт мамлекеттик кызматкерлерди колдонушат. Бирок андай эмес деп үмүттөнөм. Анткени андай болсо, мамлекеттин келечеги үчүн, карапайым калк үчүн чындап коркуш керек болот. Анткени андай болсо, мамлекеттин келечеги үчүн, карапайым калк үчүн чындап коркуш керек болот. Себеби андай болсо, биз карапайым эл президенттин үй бүлөсүнүн жыргалчылыгы үчүн иштеген кул экенбиз. Сиздер менен журналист Болот Тимиров болду. Көрүшкөнчө. Кызык жашоо башталды, иштетели баштады. Бир муштумдай түйүлөлү бириктирип жаштарды. Эч кайдыгер болбойлу, келечекте хойлойлу. Жагалданбай байларга, мыктыларды колдойлу.